Түзүлүшү да курамында жаңыланган министрлер кабинети жогорку кеңешке 5 жылдык план менен келген. Анда өлкөнү өнүктүрүүнүн 4 вектору, тактап айтканда, экономиканы фискалдаштыруу жана санариптештирүү, айыл чарба тармагын реформалоо менен азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо, чакан орто бизнести колдоо жана көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу багыттары камтылган. Эң негизгиси кайсы гана тармак болбосун, максималдуу пайда чыгаруунун амалдарын издешибиз керек, дейт Акылбек Жапаров. Ошондой эле жумуш орундарын түзүп жаткан ишкерлер, колунда барлар көбүрөөк салык төлөп, ошол эле учурда аларга да мамлекет тарабынан бир топ жеңилдиктер берилет экен. Өзү негизи биз сатканды үйрөнүш керекпиз. Товарный продукция сатканды үйрөнүш керекпиз. 70% импорт, 70% бүт акча биз чет жака чыгып кетип атат да. Биздин 6 миллион, 6,5 миллион калкыбыз бар, ушу базарыбыз бизге иштеш керек. Урматтуу бак тергешүүчү, эгерде структураны байкасаңыз, азыр Министерство экономики коммерция деп. Ошо биздин өндүрүштөр ушунчалык өндүрүшчүлөр ушунчалык кыйынчылыктарга карабай товарын өндүрсө сыртка сата албаганыбыз бул туура эмес. Өкмөт ушуга эң чоң көңүлдү бурат. Мындан тышкары тышкы иштер министрлигине дагы тышкы сооданы жүктөп атабыз. Мына ошо эки министрлик тышка соода сатыкты кескин түрдө көбөйтөт. Анткени сиздер менен чогуу биз бүгүнкү күнү чечим кабыл алганбыз. Кумтөрдүн алтынын өзүбүз сатып алып пока өзүбүздө сактап атабыз да. Бул эң туура. Бир да мамлекет азыр алтынды сыртка чыгарбайт. Ошондуктан экспорттун эң чоң көлөмүн өндүрүштө түзүп аткан алтынды биз компенсация жасашыбыз керек да. Мына быйылкы жылга бизге бюджеттин долбоору 203 миллиард болуп келди да, бирок сиз 400 миллиард кылам деп атасыз. Бир жылда эки эсе. Бул кандай жол менен каласыз? Реалдуу турмушка ашып турган нерсеби бул? Таможнядагы көмүшкө болуп аткан иш аракеттин баары бүт ачыкка чыгат. Президенттин буга эрки жетет. Кумтөр боюнча жеткенден кийин кантип таможняга жетпей калсын. Ошондой карт бланшты бизге берди. Демек эмдиги жылы таможня быйыл мына 50 миллиардтын тегерегинде чогултат дегенбиз, 2,5 миллиард отставание берип атат. Эмдиги жылы 100 миллиардга чыгарабыз таможняны. Салык инспекциясын 100 миллиард сом менен биз бекитсек, мурунку кабинет министров да бекиткенбиз, аны 150 миллиард сомго чыгарып атабыз. 50 миллиард налоговый инспекция кошот, анан 20 миллиардка неналоговый доходторду көбөйтүп атабыз. КСМдин киреше контрол жакшы болсо, экологтун түшүшү айырма болбойт эле да. А кирген менен потребностьтен экөөнүн айырмасы өтө чоң болуп атат да, муну билесиз. Сиз экөөбүз бир топ кабинетте жүргөндө да мурунку өкмөттөргө сын пикирибизди айтчу элек. Мурунку өкмөттөгүлөр Таластан кирип атат, Токмоктун жанында кирип атат деп эле өзүлөрү эшелон эшелон менен алып келе берген да. Мына Кумтөрдөн алчысын баарын алып коюп эле анан коррупция менен күрөшүп атабыз деп мурункулар айткандай эле да. Азыр андай болбойт. Биз эшелондордун баарын бүт баарын учетко алдык. Балким бир экөөнү көрбөй же көз жаздым болуп аткандырбыз, бирок бүт информациянын баары Камчыбек Кыдыршаевичте бар. Ошондой эле туризм тармагын өнүктүрүүгө да өзгөчө көңүл бурулуп жатыптыр. Өлкөнүн кооз аймактарына барчу жолдор оңдолуп, башталгыч капиталы 1 миллиард сомду түзгөн туризмди өнүктүрүү фонду түптөлөт экен. Чет өлкөлөрдөн келген конокторду куда тоскондой эле тосуп ала турган абалга жеткиребиз, дейт Акылбек Жапаров. Ошондой эле депутаттар коррупцияга, кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча маселелерге да токтолуп жатышты. Бир жыл мурда кылмыштуулук боюнча мамлекетибизди бүт кылмышкерлер ороп алган, айрыкча уюшкан кылмыштуулуктар ороп алган. Түштүктө өзүнчө мафиясы бар, түндүктө өзүнчө мафиясы бар. Кылмышкерлер бири вор закон болуп, бири положенец болуп, бүт Кыргызстанды ороп алды эле. Керек болсо мамлекеттик кызматкерлерди, депутаттарды жана мамлекет ишканаларга кол сала башташкан. Бүгүнкү күндө андай жок, билесиз. Андай жок. Азыр бир уюшкан кылмыштуулуктун мүчөсүбү, жетекчисиби, башкасыбы башын көтөрүп көрсүн, башын жан чыйбыз. Я хотел бы услышать, вот что нам делать с оттоком человеческого капитала, видя то, как у нас министр здравоохранения рекомендует пить аконит, а некоторые члены кабинета министров ходят на той, тех, которых кустуризируют, и с ними же сидят за одним столом. Многие молодые граждане хотят уехать из страны. Они разочаровываются, видя это все. У кыргызов кто ходит той или Куран окуту, это принято. Это принято. Это не значит, что я, если я пойду в той с кем-то, не значит, что я с ними как бы сдружился.
Нет, этого не будет. Имейте в виду. Имейте в виду. Критиковать тоже надо уметь. Камчыбек Кыдыршаевич, сизге каршылыгымды айткан жокмун. Мен сизге мына мисал катары айтып атам да. Бул дагы башкаларга үлгү болот пайбы? Мен ошону айтып атам. Мен сизге сизди чукуган жокмун. Туура кылып атасыз. Бирок мындай тойго барганда мен ошону айтып атам. Башкалар көрүп эмне ойлошот, ошону айтып атам да. Ошону барбагла, может где-то не надо ходить. Я вот это вам говорю. Я же не то, что вот нет, не то, что же я вам. Подождите. Извините меня такое. Да. Я впервые за год один раз пошел в той. Один раз. Так раздувают же это же, видите. Вот. А вот другие что думают? Не каждый день хожу. Если где-нибудь кто-нибудь меня увидел, каком-нибудь тое, пусть скажет. Куран окутуга барам. А тойго мен бир жолу гана бардым. И тое, я еще раз вам говорю, о ком вы говорите. Раим Атраимовым, за одним столом я не сидел, во-первых. Во-вторых, я вышел, говорил и ушел. В-третьих, я скажу, если бы даже сидел, я бы ничего, не думаю, что это плохо. Потому что он, в отличие от других, заплатил 2 миллиарда сомов. Он заплатил. Если у него мы возьмем еще какие-нибудь нарушения, он дальше будет платить. Ошондой эле талкуунун жүрүшүндө соцфонд жоюлуп, ордуна пенсия фонду түзүлөрү да белгилүү болду. Соцфонддун функциялары пенсия фонду менен эмгек, социалдык жактан камсыздоо жана миграция министрлигине өткөрүлүп берилет экен. Мындан тышкары мугалимдердин айлык маянасын 2 эсеге көтөрүү планы да коюлуп жатыптыр. Бирок бул үчүн алгач салыкты фискалдаштырып, контрабанданы жоюп, көмүскө акчаларды иреттеп алуу зарыл дешет аткаминерлер. Бул иштер болсо келерки жылдын 1-чи кварталына чейин бүтүп калат деп пландалып жатыптыр. Акмарал Сабатар, Херлан Кемелбеков, НТС.